Быйылкы жылы кыш оор болгонуна байланыштуу республика боюнча электр энергиясында көйгөйлөр жаралып, жарык өчүп, карапайым калкты кыйнап турган чагы. 15 декабрь күнү кечинде Акчар, Акбата жаңы конуштарынын тургундары айланма жолду буушту. Алардын мындай кадамга барышынын себеби ызгаардуу кышта электр энергиясынын тынымсыз өчүп жаткандыгы себеп болгон. Мен кыйнап атам, балам, колум жакшы иштебейт, мына кулма. Жаны жок, путум деген жок. Кыйналып чай демдем. Бул кордоп чай демдем. Тургудан да свет өчүп калат. Кыйналып чай кылып ичем. Бир путумам жакшы иштебейт. Ооруп калдым бар. Свет мен өчөт, мен өчөт. Маңшоо кыйында. Аламүдүн райондук администрациясы Акчар, Акбата жаңы конуштарындагы электр энергия маселесин жакынкы убакта чече албастыгы айкын болду. Себеби жергиликтүү бийлик аталган конуштарды электр энергиясы менен жеке менчик ишкана камсыздарын билдирди. Түксүзгө аракет кылышат. Эгерде ошондой эле ал жерде мына кыска мөөнөттө жасалбагандай болсо, кечээ мен элге да айткам, ошол жерден график менен ал жерде 8 подстанция бар. Ошо 8 подстанцияны 2 саатсан 2 подстанцияны өчүрүп, алтын иштеп турса, ошондо 11 көчө өчүп, 32 көчө күйүп турат экен. Ошого барыш мүмкүн. Электр энергиясындагы көйгөй бир гана Бишкекте эле эмес, Баткен облусунда да курч болууда. Баткен шаарындагы Чет Булак чөлкөмүндө бир күндө 2 маал жарык өчүп, жашоочуларды түйшүккө салып келет. Электр энергиясы эскертүүсүз эле өчө бергендиктен, айрым тургундар сууктан аман чыгыш үчүн коңшу айылдарга конуш которуп кетишкен. Кыштын күндө свет жок, мына бул жакта семейный адамдар бар, жаш балалар бар. Бул жакта барып эле тамин отурушат, кыштын күндө барып күн суук. Жана 2 сааттан бери свет жок, баары тоңуп калды. Ошону караштырып берсеңиздер, ушул жакта карап карап, кыштын күндө светти өзүрөк өчүрүп, карашыгын кышарып карашып берип койсоң жакшы болот эле. Баткен райондук электр тармактар ишканасы кыш мезгилине толук даярбыз деп төш кагып келген. Бирок алардын айткан сөздөрү кыш чилдеде жалганга чыгып отурат. Шыноого шылтоо көп дегендей, Баткендин энергетиктери эл жарыкты ашыкча колдонуп жаткандыктан свет өчүрүлүп жатат деп алакан жайышууда. Бир үйгө биз 3 эле киловаттка уруксат берсек, а бир үйдө 10 киловатт жагылып, биздин трансформаторго күч келип атат. Көмөкчөрдөнгө кошумча трансформаторлор коюлуш керек. Бул өткөндө да айтып кеткем, жергиликтүү бийликтин эсебинен жасала турган иш. Жалал Абад облусунда Токтогул, Камбарата кестери орун алса дагы, бул аймакта электр энергия көйгөйү Жалал Абадтыктардын көкөйүнө көк таштай тийип бүтүптүр. Шаардагы жатакана түбүндөгү көп кабаттуу үйдө бир айдан бери жарык жаратылуу берилбей келет. Мындан улам жашоочулар нааразычылыкка чыгууга мажбур болушкан. Биз бир айдан бери светибиз жакшы жанбай атат. Биз кимге кайрылышыбызды билбей калдык. Бизде жаш балдар бар. Бул домдо газ жок. Биз свет менен гана жанбагабыз. Камыр кылып алып, ушул ойдон турат ачып. Балдарым, мына бири мунага салган бирөөнү. Бул ушул ойдон турат мына. Бышпай турат. Көрдүңөрбү? Айла жок да, эмне болгон? Бүгүнкү күндө Жалал Абад облусу боюнча электр энергиясын колдонуу кескин түрдө өскөн. 15 күндө электр энергиясы лимиттен 5,671,226 киловатт-саатка ашыкча пайдаланылган. Бул жагдай улана берсе, көмөк чордондорго күч келип, бат-баттан свет өчүү кооптуулугу күчөйт. Мындан улам энергетиктер тургундардан электр энергиясын үнөмдөөгө чакырышууда. Ашыкча пайдаланып, уже пайдалана баштап эме кылсак, биринчи өчүрүүдө ошол чоң ишканаларды өчүрүүгө туура келет. Мисалы, металл эритүү, ошого окшогон жана баня, кафе жана эмелерди чектөө киргизүү бар. Ошолордун методдору менен биз электр энергияны азайтканга аракет кылабыз. Энергетиктер кыш жылдагыдан суук болуп жаткандыктан жарыкты колдонгондор көп болуп жатканын белгилешет. Электр станциялары ачык акционердик коомунун маалыматы боюнча Кыргызстанда бир күндө 70 миллион киловатт-саат электр энергиясы керектелип жатат. Бул дегендик былтыркы жылга караганда 11 миллион киловатт-саат көп колдонулган.
Ал эми Кыргызстан бир күндө 60-61 миллион киловатт-саат электр энергиясын өндүрөт. Мындай абалдын пайда болуп калышынын бирден бир себеби бизге коюлган лимиттерден пайдалануунун 10 миллион киловатт-саат ашып кетти деген сөз. Бул башкача айтканда пайыз менен айтканда 10% ашыгыраак ашыкча жүктөлөр менен иштеп атат деген мааниде болуп атат. Ошондуктан биздин электр жабдууларыбыздын иштешинде да ашыкча жүктөлөр болуп калышы болуп атат. Ошонун негизинде жабдууларга да коопсуздук жаралып атат. Ошол коопсуздуктан чыгуу максатында жабдууларды сактап калыш максатында ошондой эле элибизге электр энергиясын камсыздоо боюнча дагы ушундай шартка ушундай абалда болсо да камсыздоо боюнча дагы ишканаларда өзүбүз иш чаралар жүргүзүп жатабыз. Жогорку кеңештин жыйынында да электр энергиясына байланыштуу маселе көтөрүлдү. Жыйындын жүрүшүндө вице-премьер-министр Равшан Сабиров электр энергиясы 10 миллионго көп чыгымдалып жатканын белгилеп, көмөк чордоондорго күч келип, өлкө боюнча жапырт свет өчүп калышы мүмкүн деди. Бүгүнкү күндө электроэнергия мына токтогул суу сактагычында 13 миллиард бир эме кубометр эме калды, суу калды бүгүнкү күндөчү. А кечеге электроэнергиянын потреблениясы 67 миллионго жетти. А мурдакы күнкү болсо 70 миллионго жетти. Бул 7 миллионго 10 миллионго көп. Бүгүнкү күндө электропотребление көбөйүп атат. Бүгүнкү күндө жанагы бар подстанциялардын бардыгы кызып кетип атат. Бүгүнкү күндө биз автоматика өзү верный отключение болсо да, автоматика өзү автоматтык түрдө өчүрүшү мүмкүн. Энергетиктер быйылкы жылы орун алган кыйынчылыктарга карабай, бул кышта жарык өчүрүлбөйт деп ишендиришүүдө. Ошондой эле элди электр энергиясын үнөмдөөнү суранып, мүмкүн болсо жылуулук үчүн газ менен көмүрдү колдонууга чакырышууда. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, Жумалык үчүн.